Ассалому алейкум, кадырман кыргыз калкым! Аллахыма миң ирет шүгүрчүлүк келтирмекмин. Бүгүн сиздер менен ушундай куттуу күндө, куттуу жерде көрүшүп атканыма. Бир сөз айткым келет: биз бул жерде кыйынчылык менен мекенге барсак, бизди мекен бай инсандай жылуу тосуп алат. Андыктан дайыма эле желегибиз бийиктен түшпөсүн. Бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Өзүмдүн чыгармамды аттап коеюн сиздерге, кабыл алып коюңуздар. Менин башымды кесип коюшуңар мүмкүн, но бирок тилимди кесе албайсыңар. Бул менин мыйзамдуу укугум. Эгерде менин сөзүм жакпаса, кулагыңарды жаап отургула. Чындыкка эгерде чыдабай атсаңар. Мына мен сиздерге мындай эле айтайын. Тилимди кесе албайсыңар. Сурабаймын миңдеген алтын жана сулуулукту, сурабаймын миңдеген акча жана баалуулукту. Кыргыз деген элим бар, ата салтым бекем сактаган салтым бар. Бир карасаң, көз кубанткан ысык көлүмдө менин алтын бар. Күндө сонун маанай менен жашаган менин кыргыз калкым бар, эне тилим бар. Сөздөрүм алтындай, сулуу кыргызымдын кыздары күндүн нурундай. Ким десең тааный билген кыргызымдын баатырлары бар. Кыргызстаным өзү шыктуу таланттарга бай, бийик бийик тоолор, таза аба калкында. Кыргыз десең, тааный билет Чыңгыз деп бүт өлкө. Чыңгыз десең, тааный билет кыргыз деп бүт өлкө. Менин мекеним Кыргызстан, менин мекеним Кыргызстан, киндик каным тамган жерим. Келиңиздер, кол чаап, кол чаап, колдоп туруңуздар. Сиздер мыкты инсандардын арасында выступать эткен мага өтө кыйын болуп атат. Азыр студиядан кичине минус чыгарып койсок болобу, угулбай атат. Жерим менин Кыргызстан, бийик золу тоолорум, кең пейилдүү кыргыз элим, Манас ата урпактары, 70 жөндөн асык кылган кыргыз жигиттери, сүйкара сүйкүмдүү кыргыз кыздары, маанай жарык ынтымактуу алтын элим бар. Көп улуттуу ынтымакты сактап жүргөн жерим бар. Миң айланып, миң издесең да таба албайсың Кыргызстандай кооз жерде, кең пейилдүү кыргыз жерди. Ала тоолуу кыргыз мекеним, дайыма алдыга жылышыңды каалаймын чын дилимден. Сиздер менен бүгүнкү жолугушуу кыйын болду. Мыкты инсандардын катарында ырдап туруш мен үчүн азыр толкундаган ырларымдын баары сиздерге арнап турган чагымда акын сыяктуу ырларымды төккүм келет ырымда. Менин колумдан келет, менде көп сырым бар. Мыкты инсандар баары болуңуздар дайыма. Сиздер бар, Кыргызстаным бар, желегим эч качан түшпөйт деген ниетим бар. Кечээ эле олимпиададан кыргыздар утуп келди үч медаль Кыргызстанга. Демек, биздин жеңиштери бар алды.